Демеде ишкана жетекчилери жумушка, жаш, дени соо, карылуу күчтүү адамдарды ишке алган аракет кылышат. Бирок бардыгы андай эмес да. Анда жумуш берүүчүлөрдүн элегинен өтпөй алган жарандар кайда барышат? Салам достор, биз бүгүн дал ушул жумуштуулук маселеси жана Кыргызстанга жаңыдан кирген социалдык бизнес тууралуу сөз кылабыз. Алда жарым саатта биз менен бирге болуңуздар. Би аркылуу өзүмдү кенен сезип калдым. Мүмкүнчүлүк чектелген кызды сүйө турган мырза болсо, эми караңгылык болгондо энекке кат чыга албайсың. Өз алдыңча баса албайсың. Я играю на гармошке. Бул апалар Бабушка Adoption деп аталган коомдук кайрымдуулук уюмунун кыздары. Тагыраак айтканда, алар бул уюм аркылуу өзлөрүнө демөөрчүлөрдү таап, алардан финансылык жардам алып ишкерлик кылышат. Валентина апанын бул уюмга киргенине 2 жыл болуптур. Бир топ жыл мугалим болуп иштеп, пенсияга чыккан апа үйдө жөн отура албай кыйналган. Вот и сама я что, даже торговала на базаре. Мен базарга да чыгып көрдүм, анан ушул уюмга кирип калдым. Бул жактан көптү үйрөтүштү. Ар кандай тренингдерди өтүштү. Маселен, кийизден ар кандай бут кийимдерди тиккенди үйрөнүп алдым. Биз мисалы үйдө жөн зеригип отурбай ушул жерге чогулабыз. Бул жерде такыр башкача атмосфера, баарыбыз кызыккан жалпы ишибиз бар. Биз барган күнү Валентина апанын туулган күнү экен. Болгондо дагы юбилей, 65 жашка толуп жатыптыр. Апанын кесиптештери ыр менен тосуп алышты. Что это такое? Здравствуйте! Здравствуйте, пешеходы по лужам, а глаза по асфальту рекой. И неясно прохожим в этот день непогожий, почему я веселый такой. Я играю на гармошке у прохожих на виду. К сожалению, день рождения только раз в году. С юбилеем вас, Валентина Михайловна! Ой, спасибо большое, спасибо. Красавец, спасибо большое. Я тронута вашим вниманием. Бул жердеги апалар экиге бөлүнүшөт. Теңи кол өнөрчүлүк менен алектенсе, башкалары гүл өстүрүшөт. Саткан буюмдардан тапкан пайданы кайра эле ишкердикти улантууга жумшашат. Керектүү товарларды алышат. Ошентсе дагы жалпы кассага акча чогулуп турат. Там в кассе немножко набирается денег, мы можем... Кассага чогулган акчаны биз насыяга беребиз. Муктаж болуп жаткандарга 5% үстөк менен беребиз. Анткени айрымдарга шашылыш акча керек болуп калат, муздаткычы сынып калат дегендей. Ал учурда пенсия күтүп отура албайт. Бизден бир нече адам алып, керегине жумшашты. Бирок чынын айтсам, акча биз үчүн маанилүү эмес. Бул жердегилердин көбү жалгыз, аушкалары жок. Балдары Орусияга же башка өлкөлөргө кетишкен. Биз чогулуп, сүйлөшүп чер жазабыз. Анан жан дүйнөбүз да толуп калат. А здесь мы общаемся и как единая семья. Апаларга ден соолук тилеп, биз коён баккан Михаил атаныкына келдик. Алдагы Бабушка Adoption уюму менен бирге ишкердик менен алектенет. Михаил ата коён чарбасын баштаганына 3 жыл болуптур. Ошол 3 жылдын ичинде ар түрлүү коёндорду өстүргөнгө жетишиптир. Жана ошондой эле бир гана өзүнө жардам бербестен, башка адамдарга дагы жардам берип жатканын айтып берди. Вот они вот такие красивые. Рождаются они голыми абсолютно, слепыми. Через 2 недельки мынакей булар 3 жума болду. Жарык дүйнөгө жылаңач болуп келишет. Көздөрү көрбөйт. 3 жумадан кийин көздөрү ачылат. Анан дароо эле жеп башташат. Жүгөрү, чөп, анан бутак жешет. Бутак жебесе болбойт. Анткени тиштери өсүп жатат. Сөзсүз бир нерсе кемирип турушу керек. Ал эми кир бир нерсе жеп койсо, аш казандары ооруйт. Мен бул коёндорду союкка сатканга дитим барбайт. Анткени булардын тукуму жакшы. Мен тукумун улантыш үчүн сатканга даяр элем. Ошону менен мен элдерге аз да болсо жардам бермекмин. Анан дагы бул балдарга өтө пайдалуу, анткени алар эмгекчилдикке көнмөк. Тукуму жакшы жаныбарларды кароо жөнөкөйлөрдү бакканга караганда кыйыныраак турат эмеспи? Михаил мырза асыл тукум коёндорун сымыктануу менен көрсөтүп жүрдү.
Вон, видите, он рыжий. Вот он, у них тело длинное, они сложены по-другому. Тетиги сары койон фландер тухумынан. Анын денесинин түзүлүшү башкача, узун. Фландерларды азыр бизге Германиядан, Польшадан, жана Балтика өлкөлөрүнөн алып келишет. Бул тухумдун өкүлдөрү абдан тың келишет. Тоо таштарына да тез көнөт. Тоо чөбүн, бедени, жүгөрүнү жакшы жешет. Сейчас я вам покажу кролят. Сколько? Вот этим, ну, дня 4. Работать ради наживы, да? Вот, нельзя. Человек же не животное. Пайда үчүн, акча үчүн иштеген негиз болбойт. Мына менден алыс эмес жерде 60 жаштагы бир адам жашайт. Баласы баткенде каза болуп калган. Аялы кетип калды, өзү ичип кетти. Мен биздин коён баккан уюмга кошуп алып, мына ушул сарайларды чогуу курдук. Мына ошентип, мен да кимдир бирөөгө жардам берип жатам. Мынакей, мен асыл тукумду коёндорумду көбөйтүп алып, башка мен сыяктуу адамдарга берем. Бул дагы жардам. Азыр көбөйтүп сатсам эле, мен балдар үйлөрүнө, кары, муктаж адамдарга жардам берүүгө даярмын. В разведении другим же таким, которые нуждаются и хотят подзаработать, да? Разве это плохо? Разве это не помощь? Бабушка Эдопшин уюму 1999 жылы проекти негизде түзүлгөн. Кийин өз ишмердүүлүгүн кайрымдуулук коомдук уюму катары уланткан. Анын алкагында 30 өз алдынча иштөө топтору ачылган. Ал жакта кары адамдар ар кандай ишкерлик менен алектенишип, өзлөрүнө жана башка кары муктаж адамдарга жардам беришет. Ал эми демөөрчүлөр тууралуу уюмдун өкүлү кеңири айтып берди. Миңдей киши, миң чоң ата, чоң апа Бишкек жана Баткен облусу боюнча жардам алышат. Алар эки айда бир жолу 1200 сом акча алышат. Биздин организация аркылуу. Спонсорлор болсо бизден көбүнчөсү чындыгында чет өлкөдөн, бирок биздин Кыргызстан жарандардагы жардам беришет. Жеке жарандар да бар, компаниялар да бар. Мисалы айтып кетсек, Швейцарияда бир компания бар, алардын 100 чоң апа, чоң атага жардам беришет. Ар бир адам жардам бере алат. Эгер спонсор болгусу келсе, анда айына 750 сомдон бизге төлөп кетет. Анын 600 сомун чоң апа чоң ата алат. 150 сом акчасы жеткизген жол кире ошого кетет да. Бишкекте апаларды асырап алган 50 адам бар. Янадагы ошондой демөөрчүлөрдүн бири. Вообще, у меня есть свои бабушка с дедушкой, но они у меня живут в Узбекистане. Менин өзүмдүн чоң ата, чоң апам бар, бирок алар алыста, Өзбекистанда жашашат. Бул уюм тууралуу мен көп эле жерден окудум. Интернет форумдарында атайын темалар бар. Анан мен дагы бир апаны багып алууну чечтим. Жөн эле багып, ага материалдык жардам көрсөтпөстөн, аны менен сүйлөшкүм келди. Жаңы жылда жолдошум экөөбүз белек бечкегибизди көтөрүп алып бардык. Ал аябай кубанды. Анткени сүйлөшүү, көңүл буруу аларга ушундай кубаныч тартуулайт. Айына 750 сом бул азыркы жаштардын 2 жолку тамак ичкени. Ал эми бул акча менен пенсионерлер 2 жума жашашы мүмкүн. Бүгүн социалдык бизнес деген бул адамдардын өзүнүн гана бир ихтияр менен, өзүнүн бир ой менен, бир жарандык аң сезим менен гана колдоо алып, өз демилгеси менен жасаган гана иш бул. Муктаж болгон ар кандай группалар бар бүгүнкү күндө бизде. Балдар, анан оор абалда калган балдар бар. Жумушка иштебей калган жаштар бар. Жалгыз ата эне болгон адамдар бар. Улгайган адамдар бар. Анан негизги эле жакырда болуп калган үй бүлөлөр бар. Ошонун баары эле кире берет бул ушу социалдык бизнескечи. Ошолордун баарын эгер аларды үйрөтүп, бизнес кандай кылыш керек экенди өзүңөр иштеп, долбоорлорду түзүп, ошону кантип аткара турган жолун билип, өздөрү өзүнүн долбооруна менеджер болуп, анан дагы өзүн чөйрөсүндөгү адамдарды жумушка тарта биле турган долбоорлор, ошол идеясы ошондон да, концепциясы ошондон.